Кыргызстан Airbus H145 үлгүсүндөгү дагы бир тик учак сатып алды. Президент Сатыр Жапаров өлкөгө келген экинчи жаңы Airbus H145 тик учагында өзү айланып учуп сыноодон өткөрдү. Аталган техника өзгөчө кырдаалдар министрлигинин балансына өткөрүлүп берилди. Жаңы техниканы колдонуу кырсыктардын алдын алууга жана алардын кесепеттерин жоюуга, ошондой эле өзгөчө кырдаалдарга чара көрүү уактысын кыскартууга мүмкүндүк берет. Airbus H145 эң акыркы навигация жабдулары, автопилот, TAS 620 жолдогу жагдайды эскертүү системасы, кошумча абаны тазалоо системасы жана башкалар менен жабдылган. Келерки жылы Кыргызстан менен Россиянын президенттеринин макулдашуусунун алкагында өлкөгө өзгөчө кырдаалдар министрлиги үчүн жаңы Ми-8 МТВ маркасындагы тик учак гранттык негизде келет деп күтүлүүдө. Эске салсак, өзүбүздөгү жылдын августунда өзгөчө кырдаалдар министрлигине жаңы атайын техникалар тапшырылган. Мунун ичинде 4 жүргүнчүгө эсептелген Airbus H125 да болгон. Август айына чейин өзгөчө кырдаалдар министрлигинин өзүнүн тик учагы жок болгон. Акыркы тик учагы эскилиги жеткендигине байланыштуу 2011 жылы колдонуудан алып салынган. Андан кийин тоо таштардагы куткаруу иштерин коргоо министрлигинин тик учактарын жалдап аткарып келген. Эми эскилиги жеткен техникалардын ордун заманбап үлгүдөгү учактар толуктады. Министерство оборондун эми ачыгын эле айтыш керек, бизде мына башта беспилотный техникалар, бронетехникалар, акыркы замандын техникалары бизде ачыгын айтсак жок эле. Баштакы техникалары иштейт эле, бирок азыркы заманга жооп бере албайт десек биз эч качан жаңылышпайбыз. Себеби дегенде союзду тургандан 32 жыл болуп атат, а техникаларыбыз союзга чейин дагы 30 жылдан ашык кызмат кылган да. Ошон үчүн азыркы жаңы техникаларды алганыбызга биз абдан ыраазычылыгыбызды айтыш керек, бирок дагы алышыбызга ушул биздин мамлекетибиз көңүл буруш керек. Аны менен катар быйылкы жылы өлкө башчы күч түзүмдөрүнүн техникалык базасына да алгылыктуу көңүл бурду. Анда Кыргызстан эң акыркы өлгүдөгү акынжы байрактар учкучсуз аппаратын сатып алган. Андан мурда 40 дана брондолгон аскер техникасы сатып алынган. Бул аскердик техникалар кыргыз куралдуу күчтөрүнүн жогорку деңгээлге чыгышынан кабар берет дешет. Ар дайым айтып келем, Кыргызстан тынчтыкты сүйгөн өлкө. Биздин куралдуу күчтөрүбүздү күчтөндүрүүгө болгон аракеттерибиз коргонууга гана багытталарын баса белгилеп кетейин. Бул жерде кайсы бир деңгээлде башка адамдарга таасир этүү, башка өлкөлөргө таасир этүүнүн бир ыкмасы катары колдонсо болот. Бул биринчи жагы. Ал эми экинчи жагы, акынжы алабызбы, байрактар арабызбы, аны сөзсүз түрдө айтылыш керек. Болгону анын санын айтпаш керек. Ошонун негизине мына бюджеттин эсебинен акыркы жылдары мына жакшы техникалар алынат. Бул сөзсүз түрдө алыныш керек. Бул биринчи көрсөтүлгөндүгү элге жарнамалаган себеби, биринчи элге дух берет, экинчи аскер кызматкерлерине дагы мындай патриоттук духун көтөргөнгө жакшы эле ыкма деп ойлойм. Буга чейин президент Садыр Жапаров былтыр күзүндө Кыргызстан бир жылда аскердик техникасын жаңыртууга жана оңдоого башайгы 100 миллион доллар бөлгөнүн, Орусия менен Турциядан дрондор алынып жатканын билдирген. Аны менен бирге аскер техникалары инвентаризация болорунда кошумчалаган. Алмагүл Эркебай кызы, Белеки Мусаев, Оштова.